вакыт учкан куш демекчи кыш мезгилинин эки айы зымырап өттү. Жылдын эң кыска айы деп белгиленген февраль өтсө, жадыраган жазды кучак жайып тосуп алмакчыбыз. Ага чейин кыш менен жазды бир кадамга ажыратып турган февраль айында аба ырайы кандай болорун билип көрсөк. Февраль айында эми орточо температурасы 1-2 градуска жогору болушу күтүлүүдө. Болжол менен 12 градус суук болот деп. Түнкүсүн 5-10 градус сууктан айдын ичинде 3 градус сууктан 2 градуска чейин жылуулукка чейин көтөрүлүшү мүмкүн. Ал эми күндүзү болсо 0-5 градус жылуулуктан 10-15 градуска чейин жылышы мүмкүн. Айдын жаан чачындын күтүлүшү нормадан жогору болушу күтүлүүдө. Южный циклондорубуз чыкчу болсо эгер, конечно, жамгыр жаашы мүмкүн. Ал эми северный, северо-западный болсо, ал убактарда ошо кар жаат. Азыр болжол менен кайсы циклондор болот? Түштүкпү же түндүктүпү? Азыр мына түштүк чыгып атат. Демек жаан чачын Кургаевский циклон деп коет, ошончун жаан чачын жашы күтүлүп атат. Соңунда кызыктуу маалымат кошумчалай кетсек. Февраль айынын эң суук делинген күнү 1951 жылдын 27 февралында катталган. Анда аба температурасы 34 градуска чейин төмөндөгөн. Ал эми ушул эле айдын эң жылуу күнү 1963 жылдын 26 февралында белгиленген. Анда аба температурасы 25 градуска чейин жогорулаган.